Бүгүн 4 май 2024-жыл. Жайыл ата жана Солто коому уюштурган Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун жарлыгына ишке ашыруу боюнча каада салт, нарктуулук жана ошондой эле Кара Кыргыз Республиканын түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата биз сынактын шартын аткаруу боюнча Жайыл райондук борборлоштурулган китепкананын китепканачысы Тилембаева Максуда Сагыналиевна келип, музей менен таанышып, өзүнүн китебинин бизге, Жайыл ата коомунун китепканасына берип, эстеликке келип, гүл коюп, ушундай шарттарын аткарып отурган кези. Максуда эжебизге ыраазычылык билдиребиз. Дагы китептер бар экен, дагы китептеринен алып келип, бизге, китепканага беребиз деп турат. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Ушинтип конкурска катышып жаткан.